Саламатсыңарбы, балдар? Маанайыңар жакшыбы? Маанайыбыз эң сонун. Математика сабагы. Бүгүнкү сабактын темасы: эки орундуу сандар, жүз саны. Балдар, китебиңердин 54-бетинде 297-мисалды карайбыз. Бул жерден байланган таякчаларды көрүп турабыз. Ар бир байланган таякчаларда 10дон таякчалар бар. Демек, балдар, бир ондук — 10, эки ондук — 20, үч ондук — 30, төрт ондук — 40, беш ондук — 50. Алты ондук — 60, жети ондук — 70, сегиз ондук — 80, тогуз ондук — 90, 10 ондук — 100. Булардын баары ондуктар. 10 ондук 100 деп аталат. Кийинки 298-мисалда эки ондук, бир ондук, тогуз ондук, беш ондук, алты ондук. Кайсы сандар экендигин ата жана ондук деп ондуктарды жазабыз. Ондукту кыскартылган түрдө жазабыз. 299-мисалда үлгүнү пайдаланып, сүрөттөлгөн сандарды ата. Биринчи сүрөттө биринчи катар ондук, жанындагы жалгыз бир — 11, эки катар эки ондук, эки бирдик — 22, үч катар үч ондук, үч бирдик — 33. 300-эсепте сандарды жаз. Ондугу бир, бирдиги беш — 15, бирдиги алты, ондугу бир — 16. Калган сандарды туура, так, көңүл буруп жазабыз. Кийинки 301-маселе. Мукамбет түстүү кагаздан үч кызыл квадрат жана тогуз жашыл квадрат кесип алып, анын бешөөнөн көркөм оюм түздү. Кандай квадраттардан көркөм оюм түзгөн? Мындай көркөм оюмду канча жол менен түзсө болот? Дептериңе түзүп көр. Кызылга жана жашылга бое. Үйгө тапшырма. 302, 303-эсептерди аткарабыз. Көрүшкөнчө саламатта тургула.